президенттікке талапкерлігін қойған Ахматбек Келдібеков бүгін журналистерді чақырып пресс-конференция берді. Жиында дүйшөмбү күні БШК чығарған чечим бойынша айтып, аны шайлоодон четтеткенін маалымдады. Мындай чечимді ал мыйзамсыз деп эсептерін айтты. Біз борбордук шайлоо комиссиясынын мыйзамсыз конституцияны бузган чечимин сотко беребиз. Бүгүн сотко беребиз. Сот караш керек. Эгерде биздин соттор бийликтин айтканын аткарып өздөрү каалагандай мыйзам тебелеген чечим чыгарса, Конституциялык палатага да берилет. Мунун бардыгы эмне үчүн? Эми мына урматтуу журналист айткандай, эгерде соттор мыйзамдуу түрдө чечип койсо, бул чудо болот деп атпайбы? Эгерде чудо болбой калса, келечекте ошол мыйзамсыз неправовой решение кабыл алгандар жоопкерчиликке тартылыш керек. Ахматбек Келдибеков президенттікке талапкер катары мыйзам чегинде БШК койгон талаптарды толугу менен аткарганын айтты. Конституцияда жазылган беренелердин одоно бузулганын айтып, мыйзамдардын төмөнкү деңгээлге түшкөнүнө кейиди. Ушул биздин конституцияда 33 беренеде турган адамдын укугу жөнүндөгү статья бар. 33 берене. Президенттин укугу 11 статья. Парламенттике жана башкалардык эң көбү 9, 10, 13 андан ашпайт. Адамдын укугу боюнча 33 берене бар. Эми ошол 33 берене негизги биздин конституцияда каралып, но бирок аткарылбай бүгүн тебеленип атканы. Келечекте ошо тебелегендер мыйзам чегинде жооп бериш керек. Президенттікке талапкер Ахматбек Келдибеков борбордук шайлоо комиссиясына 54 миңден ашык кол топтоп барган. Аларды текшерип, 10 күндүн ичинде жыйынтыгы чыгыш керек эле. Бирок борбордук шайлоо комиссиясы кол коюлган баракчаларды расмий бекитип, андан соң соттолгондугу туурасындагы маселени көтөрсө мыйзамдуу болмок дейт. Андан сырткары БШКнын ар бир мүчөсүнө баа берип, юридикалык жактан такшалган жана мыйзамдарды так билип аткарган жарандарды мындан ары БШКга мүчө кылып шайлашыбыз керек деди. Менде ушундай печатлене калды. Мурунку замаким, замгубернатор болуп иштеп, баз бир партияда жүргөндөр, мисалы ошол эле Асаналиев деген. Бул түшүнүк деген жок, мисалы ошол эле Кишиневский конвенция боюнча түшүнүгү жок, башка боюнча түшүнүгү жок деп мындай печатлене калды да, мен твердительно айта албайм. Ошондой эле кээ бир мурунку депутат болгон мына Эшимов дегендер, анан Бактияр фамилиясы ким эле эсимен чыгып атат, а? Кадыров мектепте директор болуп жүрөт, келет берге келип, могуга добуш берип кой десе колун көтөрүп коюп кайра кетет. Ушул окшогон болбош керек. Эскерте кетсек, 4-сентябрь күнү БШК мүчөлөрү жыйын өткөрүп, анда Ахматбек Келдибековдун соттолгондугу жоюлбаган деген жүйө менен президенттикке талапкер катары каттоодон баш тартышкан. Президенттик шайлоо үстүбүздөгү жылдын 15-октябрында өтөт. Бүгүнкү күнү президенттикке талапкер катары катталгандардын саны 13 жетти. Татына Субанова, Дастан Кадыркулов, Next TV күнүн темасы үчүн.